Досторум жана мекендештерим, бүгүн мен өзүмдүн шаарымдагы эс алуу күндөрүнө уюштурулган фестивалдар болот, ошолор менен сиздер менен бөлүшөм. Анда эмесе мени менен чогуу болуңуздар. Корея айымдары бир жака эс алып чыкканда аябай даярданып чыгышат, баардык жагынан даяр болушат. Мен муну көп видеолорумдан айта кетем. Артымда карасаңар, мындай чатырлары, көрпөчөлөрү, анан өздөрүнүн арабасы бар. Ал арабага болгон жүктөрдүн баарын жүктөп алып, анан келишет. Буларда энергия аябай күчтүү, мен мындай энергиям жок. Байкап көргүлө, булардан үйрөнгөнгө көп нерселер бар. Мынакей, мынтип арабаларын, тамак аштарын, балдарына оюнчуктарын алып келишет. Мындай балдарга ар кандай уюштурулган аң сезимге пайдалуу оюн зоокторду даярдашат. Мунун баары бекер. Бир болгону, аябай өзүңдүн очередиңди көпкө күтүп калышың мүмкүн, балдар көп. Анан ага кичинекей белектер сөзсүз берилет. Бул жакта азыр байкасаңыздар, менин кызым деген тиш жуугандын эрежелерин, тишти кандай сакташ керек, ошону үйрөнүп аткан кези. Мынакей, бул жакта бекер бала берген киши да бар деп айтсам болот. Мынтип балаңды ойнотуп, алаксытып турган учурда мен да мынтип видео тартып алам. Анан мындай тиш жууган паста, анан тиш жууган мындай щетканы дагы аягында бекер берилет экен. 해볼까요? Адам баарын түшүндүрүп берди: бул кан тамырлар, бул адамдын башындагы мээси, анан бул 32 тиш бар деп, баарын жакшылап түшүндүрүп, кызыма бир жарым сааттай ойнотуп, түшүндүрүп берди. Кандай сонун, э, досторум? 네, 버튼 아니고 잡을게. 요렇게. Бул жакта ручка менен мындай чупа чупс конфетин ким каалагандар болсо эле алып кете бергиле деп берип атат. Анан бул жакта мындай гүл өстүргөн программасы экен. Гүлдү отургузуп идиске, анан өзүң ала кетесиң. Мындай биз кружка жасаган жерге келдик. Кружканы мынтип өзүңдүн талантыңа жараша кооздоп, өзүңдүн кыялыңа жараша кооздоп алып, анан алып кетет экенбиз. Анан бул жерге QR код менен булардын сайтына катталат экенбиз. Бул жакта менин кызым азыр кооздоп жасап аткан кези. Очередь аз экен. Азыр биз түшкү убакта келип калыптырбыз. Көп жерлерде түшкү тамактанууга жабык экен. 네. 세척하실 때 살살 해주시면 돼요. 네. Кызымдын 옆에 시간 좀 들어갈게요. Кызымдын чыгармачылыгы бүттү. Мынакей, биз алып кетебиз. Фуркат берип атат, үйгө барып дагы мындай микроволновкага же болбосо духовкага 170 градуста 15 минутта бышырыш керек экен. Да. Кореецтердин бул арабасы аябай жакшы. Мынакей, бекер оокаттарга атайын араба сүйрөп келип алып, толтуруп кетип баратышат. Мындай жоолуктан баштыкча жасаган программа экен. Киши көп болгондо бул жака очередке жазылып, анан сага очередиң келгенде чалганда келип жасайт экенсиң. Азыр киши көп эмес. Мындай жоолукчадан түйүнчүк жасаган программа жасап, эң кызыктуусу, үйүңө ала кетесиң. Чынын айтканда, бекер эчтеке жок дегендей, мындай өздөрүнүн бизнесин, өздөрүнүн окуу жайларын, программаларын, ушундай класстар бар, барып атайын элдер мээсин сергитип жасатып кеткенге, ошолорду жардама катары көргөзмө кылып коюшкан. Бул жакта кызыктуу челлендж болуп атат. Турникке асылган ким көпкө турса, ошого белек берип атат. Кызым бул жака катышам деп атат. Азыр чогуу көрүп көрөбүз. Бул челленджге окуучу балдар катышып аткан. Менин кызым өжөрлөнүп эле катышам деп суранып катышып алды. Бул жакта бир минутадан ашык тургандарга белек берилет. Эми менин кызым бир минутадан ашык турабы деп, мен кайгырып, түшүп кетпесин, бирдеме болбосун деп турдум. Бирок булар карап турабыз, сарсанаа болбоңуз деп ушинтти. Булар болсо деңиздин военныйлары экен. Мынакей, бул жакта башталды минутасы. Кызым өжөрлөнүп, аягына чейин чыдаганга аракет кылам деди. Анда эмесе чогуу байкап көрүңүздөр. Алып баруучу арасында сурап атат: «Өз каалооң менен, чын эле өз каалооң менен келдиңби?» — деп. Менин кызым: «Ооба, өз каалоом менен келдим», — деп атат. Же мамаң сага видеого тартайын деп алдап, бул жака жиберип койдубу деп. Чынында андай деле эмес болчу, өз каалоосу менен барып, асылып, өз каалоосу менен бияка суранып чыккан. Анда эмесе 1 мүнөттөн ашык турчудай болуп турат, 50 секунддадан өтүп калдык. Кыскасы, мындай оюндар, мындай челлендждер балдар үчүн чоң мотивация болот экен. Жада калса мындай бала бакчанын баласына деле чоң мотивация болуп катышып атат. Белеги бул телефонго, бул болсо мындай атайын медаль алды. 다섯, 여섯, 일곱. Да, мындай бекер сууну коюп коюптур. Кимдин өзүнүн идиши болсо, куюп кеткенге. Биз дагы азыр суу куюп алалы деп келдик. 그다음 여기 사진 신청 끝내신 분들은 Бул жакта жөн эле балдарга мындай көңүл бөлүп карабастан, кылдаттык менен мамиле жасап, ар бир баланын кыялына жараша көңүл бөлүп, жардам берип аткан кездери. 그러면은 Мунун баары бекер берилип атат, шамал үйлөгүч. Бул жакта концерт болуп атат, азыр көргөзө кетем сиздерге. Мынакей, бул жакта биздин шаардын таэквондого катышкан балдардын шоу программасын көргөзүп атышыптыр. Спорт менен шоу программаны аралаштырып. Бул программа бүткөндөн кийин бул жакта бассейн бар экен. Бассейндер, анан балдар бири бири менен суу пистолет менен атышып, суу чачышып ойногон оюн программасы бар экен. Мынакей, кореянкалар баарына даярданып келишкен. Жана айта кеткендей эле, мен буга даярданбай келгем. Бул фестиваль өзү эртең мененки 10дон башталып, кечки 5ке дейин. Биз 12лерде келгенбиз, ошондо деле ушундай элдер көп болчу. Азыр 3:30 болуп калды, азыр деле элдер көп, келип аткандар бар, кетип аткандар бар. Кыскасы, элдердин аягы сууй элек. Биздин баштыгыбыз толуп, оорлонуп калды. Элдердин баштыгын карасам, элдердики деле оорлонуп, чоңоюп, көбөйүп баратыптыр. Анда эмесе бул баштыктын ичин үйгө барганда шашпай көргөзүп берейин. Чынында эле өтө пайдалуу, керектүү оокаттарды көп беришти. Биз бул бекер оокат аябай даамдуу дегендей сүйүнүп алып кетип бараткан кезибиз. Биз кетели деп ойлонуп атсак, биякта кызыктуу программаны көрүп калдык. Мындай Американын пончики же болбосо бизче айтканда борсок нан го дейм. Муну шоколадка малдырып, анан үстүнө кооздогон программа экен. Кызым муну шап этип эле оозго салып ийди. Шоколадты жакшы көрүп жегиси келип кеттиби же түшүнүп түшүнбөй оозго салып ийдиби, билбейм, өзүм да кызарып, уялып кеттим. Бул жакшы программа, өзү да жакшы көргөн тамагы. Мунун үстүнө шоколадка малдырып алып, анан ар кайсы кооздуктарды, шоколаддарды себелеп кооздогон программа экен. Мындай фестивалдарда балдар аябай көп болуп, очередь көп болчу. Бул жолкусун балдар аз болуп, очередь аз болгондуктан, көп программага катышып жетиштик. Мынакей, кызымдын наны да даяр болуптур. Мындай кооздуктуу, даамдуу нанды бир 15 мүнөттө даярдап келди. Анда эмесе биз дагы башка программаларга барып көрөлү. Бул жакта да кызыктуулардан духи жасап атыптыр. Ушуга катышып, биз токтотолу дедик, чарчадык. Анан баштыгыбызга деле эчтеке батпай калды. Ал эми бул фестиваль жөнүндө айта кетсем, коопсуздукка аябай даярданышат. Бул жакта тез жардам машинасын көрө аласыңар. Андан тышкары өйдө жакта өрт өчүргүч машинасы турат. Анан дагы бул жерде мындай пенжек, анан волонтер деген кагаздар турат. Ошону тагынып алып, ким жардам бергиси келсе, жардам берип, балдардын коопсуздугун, элдердин коопсуздугун сактаганга катышканга болот. Баштыктар менен биз үйгө кетип калдык. Баштык дагы бекер белектерди көргөзөлү. А дегенде муну, бул шамал үйлөгүч, кызым колго жасаган, анан белек катары бизге берди үйгө. Мындан кийин мындай суу майлык, суу майлык болсо дагы бекер алдык. Анан мындай шамал үйлөгүч керектүү кат болду. Мындай колго таккан жаздык резинка экен. Муну эмне себептен колдонот, билбейм. Мындай. Андан кийин болсо мындай рамен печеньесы, рамен, кадимки эле рамен да, бирок суу жок, печенье катары аралаштырып беребиз. Мындайдан дагы бирөө бар. Андан кийин дагы суу майлык. Андан кийин дагы мындай тиш жууган щеткасы менен кичинекей тиш жууган пастасы, бир жака барганда көтөрүп жүргөнгө. Анан мындай ручка, бака, кореецтер ушул ручкаларды көп чыгарышат. Бул болсо тиш жууган суу экен. Эме, тишти чайкаган, тагыраак айтканда. Бул болсо самындан көп балдарга. Мындай жаратылышты коргогон баштык. Анан мындай дагы колго көтөрүп жүргөн суу майлык. Анан ден соолукту машыктыруучу мындай резина, спортко тиешелүү экен мунусу. Анан бул болсо каалоо тилектер бар печенье, ичин ачып жесең, каалоо менен кагаз чыгат. Мындайдан экөө экен. Анан мындай баштык, кызым өз колу менен жасаган. Бул дагы мындай модный адамдарга аябай жарашып калчудай экен. Дагы муну дагы кызым өзү жасаган, бул дагы белек катары өзүбүз алып кеттик. Кол эмгеги. Бул болсо мындай ручка экен. Бир өзүнчө кызыктуу ручка. Бул болсо телефонго чаптап, телефон кармагыч экен. Мындай кичине мармелад экен. Мындай суу экен, ден соолукка пайдалуу, жакшы таза суу экен. Мындай дагы тиш жууган пастасы экен. Бул паста болсо арзан паста эмес, кымбат паста экен. Мындай мармелад менен чупа-чуп балдарга ширин экен. Мындай жыпар жыт экен, себинип алып бир жака барчу. Бул дагы кызым өзү жасап, анан өзүбүз көтөрүп кеттик. Анан мындай дагы бир ручка. Дагы бир мындай кичинекей мышыгы бар ручка. Анан мындай колго жасалып чыккан, сүрөтү колго тартылып чыккан кружкабыз. Муну да кызым жасап, анан өзүбүзгө берди. Кружкадан экөө. Бул дагы кол эмгек. Дагы бир мындай ручкадан дагы бирөө калыптыр. Ушу менен бүттү окшойт, досторум. Анан бул болсо жана машыгып алган медали. Ушу менен бүттү, достор. Мага жок, бүтө элек. Бул баштыкты да ошол жерден алганбыз. Кандай экен, досторум? Мунун баары бекер. Баарыңыздарга рахмат аягына чейин көргөнгө. Келип туруңуздар, жазылып туруңуздар, катталып туруңуздар.